Мен ушул Манас ата башкармалыгынын аксакалдар сотунун төрайымы болуп иштейм. Ушу Түлөкөн округунун сегизинчи округунан Алимбеков Нурбекти депутат кылып көрсөткөн экен. Ушул шайлоочулар баардыгыбыз ошол баланын программасын угуп туруп, ошол балага көрсөткөнбүз. Анда жалгыз ошо мандат менен. Эми, Садыр Нуркожоевич, сенден суранарыбыз, балам, эми шайлоо кайра кайра боло бербесин. Элдин баары жадады шайлоо болгондон. Эми ушул Атазов менен мынагы Алимбеков экөө, Атазов деле түшүнбөй атат, жыгылган күрөшкө тойбойт дегендей. Эми өткөн адам өттү, ошончо голос алып өткөндөн кийин кайра эми ар ким ар кандай деп сүйлөй берет экен, буларды күчтөп, мына акча таркатты, тиги акча таркатты деп. Бул жерде эч ким акча таркаткан эч ким болгон жок, акча көтөрүп жүргөндү да көргөнүбүз жок. Чындыгын айтканда, калыс, аябай таза, жакшы шайлоо болду. Садыр балам, эми сенден суранарым, ушул Алимбеков Нурбектин өзү шайланып, ушунча мандатка даяр болуп, ушунча голос алгандан кийин өзүнүн ордунда калышын ушул Манас ата башкармалыгы, эл журт баардыгыбыз суранып, сага кайрылып атабыз. Суранганыбыз ушул. Эртең.